Алейкум, Жуман аке. Тааныштырыңыз, жүрүңүз. Бериңиз. Келчи. Артыңыз, оолум. Айта бериңиз. Ассалому алейкум. Биз ресторан ишке киргизели деп аракет кылып атабыз. Балдар иштеп атышат. Биринчи конок ким болот? Аз калды. Кайдылаттар болобу биринчи конок? Жүрүңүз. Свет болсо жок, өчүп калды. Ушундай үч теректе жаңы тойкана бүтөйүн деп калыптыр, э? Бул почти готовый эле экен уже. Аз аз жумуштар калды. Ушул залга 400, 450 киши батабы, э? 450 деп эсептелген да, өзү эсептешкен. А ичи бүткөн турбайбы уже, байке? Аз калды мына. Могу күзгү тойлорго жетишип калчудайсыз? Жакын арада ачалды атпайбы? Жок, ошо могу ушул жылдын тойлоруна. Э, Барчын аке, мына тиги кафе бар турбайбы? Барчын той өткөрөм деп атпайбы? Ал кайра үйгө деп атат го. Айтып сала берейин, Барчын аке, видео бүт баары сырыңыздай. Ассалам алейкум. Мирман деген менин тууганым ушул. Үлкөн биздин шеф. Барчын аке, балаңызды ушул жерге отургузасыз. Келин баланы экөөнү кошуп туруп. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Аксылык кудаларыңызды бияка отургузсаңыз. Аксыдан бара турган болду. Кетип баратат азыр жолдо. Жолугушканыбы? Соодалашкан. Жолдо сиз эле жакта. Бертар. Каяктан баштайсыз? Очоккан экен, э? Очоккана. Так, жылкыңызды алып келип мояка бышырабыз. Жылкы эшке бышат. Эшикке бышат, э? Эшке эме толго коебуз. Жанагындай. Сыртка. Өлчөйүн да, артка айттыкпы? Общий канча квадрат? Общий. 1020 квадрат. 1020 канчага канча? 35ке 22. Э, сиз капитан эле дайынданып койгон турасыз. Мен сыртынан көрүп эле бүтө эле экен деп атпайм. Кухнясы да. Ванна мощная, трехсекционная деп коет. Жерге идиш кое турган. Эмелерин алып келебиз, алып келебиз. Бул односекционный экен, чогулта элек экен. Ойлоп мына мындайга. Так. Могу жерге устукандар тизет окшойсуз, э? Устукандар берди. А, башкабы? Устукандар берди. Так, бияк болсо жана идиш аяк жумай окшойт, э? Устукандар бияка тизилет. Так, бучадан баштап калган устуканын баарын ушул жака тизесиз, Барчын аке. Заказ түшө элек да, э? Заказ түшөт. А, уже барбы, э? Мыналар, ушулар. Буягыңыз эмне? Склад болот. Бул склад. Бүт сонун болуптур, кафель дайын болуп. Биягысы эмне? Бияк эме ошо раздевалка кылып атабыз. Булар поварлардыкы. Мына намазкана кылып койдум. Каягын? Женский, мужской мына. Биягы намазкана, э? Ооба. Бияка кайдыла таксырларга намазкана бар экен. Алло. О, алейкум салам. Жакшы, жакшы. Так. Үйдөмүн. Тура элек, э? Ооба, балдар да. Балдар келе элек. Үч теректе тойкана керек болсо, заказ кылабыз, туугандар. Келдиңерби? Ооба. Бай. Ушул залыңыз немеси канча? Канчага канча метр? 30га 20 да. 30га 20, э? Үстү жакшы болуптур. Биринчи тоюңуз качан? Биринчи той ушул айдын этеги деп атабыз. Уже заказ бар, э? Заказдар бар. Андан кийин дальше октябрь иши бүт заказ. Кийин баягыдай тайпай союп келсем, ушул жака эле келе берет экенмин да. Тосо беребиз. Буюрса, кудай кааласа. Буюрса.